январь май айларында бишкек шаарында жөө жүргүнчүлөр катышкан беш жүз кырк экиден ашык жол кырсыгы катталып беш жүз элүү сегиз киши денесине ар кандай деңгээлде жаракат алган бул тууралуу милициянын кайгуул кызматы билдирди жол кырсыктарына жол кыймылынын бардык катышуучулары эрежени так сактабаганы себеп болууда муну эске алып жөө жүргүнчү деп аталган атайын рейд өттү анын жүрүшүндө айдоочулар жөө жүргүнчүлөрдү өткөрбөй койгондугу үчүн сексен протокол толтурулуп ар бирине үч миң сомдон айып салынды жөө жүргүнчүлөр жөө өтмөктөн өтпөстөн жолду кесип өткөн учурлар боюнча жүз кырк протокол толтурулуп ар бирине миң сомн айып салынды спирт ичимдигин ичип алып унаа башкаргандар жыйырма алты протокол болгон айдоочулук күбөлүгү жок унаа башкаргандарга отуз эки протокол башка жол эрежелерин бузгандарга бир миң төрт жүз токсон сегиз протокол түзүлдү дагы жүз отуз жети унаа айып төлөүчү жайга токтотулган милициянын кайгуул кызматы жарандар өз коопсуздугу үчүн жол эрежелерин так сакташы зарыл деп белгилейт